Күлкүңдү күйүт бузду да, үрөйүн калкым учту да. Чим кирбей өткөрөбүзбү чилделүү аяз кышты да? 5500ү жогуңар, түкүрбөгүлө, жуткула. Акчасы көп крутойлор аянтка барып кускула. Түкүрүктөн акча топтогон төбөлдөр бизден мыкты да. Кытайдан кутулабыз деп кыйындар ойлоп чыкты да. Көп түкүрсө көл болот деген макалдың укту да. Кутулар ой болсо карыздан, андан осурса да, налог салгылаң. Обу жок чоңдор, уккулаң, эй. Бабамдан калган мекеним, баркыңа кантип жетемин? Баткак ташыңдан айланам, баш уруп таазим этемин. Кытайлар каптап жатканда, кантип мен таштап кетемин? Миллиарддап акча берсе да, мекеним сатпай мезелим. Жашынып четке баргандар, жарандыгын алгандар жаттардын кармайт этегин. Бийлик деп жерин саткандар, билебиз саткын экенин, эй. Аксакалдар жашышат, аттың айычым ачышат. Алп Манастын балдарын ак жиздеп сыртка шашышат. Корейдин салып тамдарын, оруска ороо казышат. Кантип коргосун жерлерин, кара жандарын багышат. Алардын каралбай калган жерине азыр кытайлар келип жатышат. Алооке жолой тукуму Ала Тоону алып атышат. Вагондоп кыргыз кеткенде, вагондоп кытай келүүдө. Бат эле жерди базышат, коктуңду челип түздөтүп, короолорун салышат. Максаттары жерди алуу, кытайлар кетпей калышат. Анан кыргыздын кызын алышат, туудуруп жылда кызыңды, тукумдарын жайышат. Кытайды колдойт кытайлар, бат эле бийлейт, байышат. Азыртан чара көрбөсөк, калкым, каныңа чырак тамызат. 40 чорону кыргандай кыргыздын канын агызат, эй. Өткөндүң айтсам алыстан, өкүнбөй тар бир даанышман. 751-жылында чабуул жасап кытайлар Орто Азия жерин чаңыткан. Кол салабыз деген кыргызга кол салгандай арыстан, тирешкен түрү калбайт деп тизгиндерин агыткан. Ошондо мусулмандардан топ аскер кыжылдаган кытайды Таластан тосуп алышкан. Кытайлар баштап согушту, эки жоо катуу чабышкан. Кылычташып баатырлар найзалары менен сайышкан. Кыргыз, кыпчак, арабтар кытайдын колун жарышкан. Кырылып кытай көп колу алдарынан тайышкан. Мусулмандардан жеңилип, кабыргаң эти майышкан, тарпы калып жан учкан. Ошондон бери кытайлар Орто Азия, кыргыз жерине таптакыр кирбей калышкан. Азырдан абайлабасак, субага таккан арыктан, эй. Карасак өткөн тарыхты, какшаал текес Кашкарга кыргыздар ордо салышты. Какшаалдын кара шамалы далай бабаларымды карытты. Уйгур менен өзбек соодаларын кылышса, казак менен кыргыздар төрт түлүк малын жайышты. Текес Кашкар ак жийден тектирден чөбүн чабышты. Түптөшүп ошол аймакты түрк элдери биригип, Түркистан деп калышты. Орто Азиянын Түркистан борбору деп таанышты. Махмуд Кашкари баш болгон Жусуп бала сагындай чыгандарды табышты. Карахан баатыр сыяктуу кырандарды табышты. Бир кудайга сыйынып, бирин бирин багышты. Кечээ 1870-жылында кайра түрк элин кытай чаңытты, жырткычча таштап барышты. Осман империясын алсырагандан Орто Азияны базышты. Карталарын кеңейтип, Түркистандын алышты. Чыгыш Түркистан атын өчүрүп, кытайлар Шинжан кылып салышты, эй. Кызыл Суу кытай жери деп ээледи. Бүтүн аймакты кымындай жер кеңи кылбай, кытайлар канды кайнатты. Кыргыз, казак, уйгурду лагерлеринен айдашты. Башына баштык кийгизип, колу буттарын байлашты. Ар кандай курдук көргөзүп, адамдын көбүн жайлашты. Эч себепсиз камаган 50 000 кыргыз кандашты. Кыргыз, казак, уйгурдун биз үчүн аккан каны артык. 1 миллиард кафырдан дагы бир мусулмандын жаны артык. Кудайдан коркпос кытайлар бирди көргөнү турат го. Кутуруп чектен чыгышты, буларды кудайдын каарын урат го. Алла деген адамды аябай, кордош, уят го. Түрк эли бүтүн бириксе, таш талкандары чыгат го. Мусулмандар бириксе, муун жүндөрүн жулат го, эй. Ала Тоого келдиң, ит кытай, азыр базарың кыргыз, бүт кытай. Мазарың кыргыз, бүт кытай. Товарың кыргыз, бүт кытай. Паспортко улут жазылбай, жараның болду бүт кытай. Жериңдин алды топ кытай, кениңдин алды топ кытай. ТЭЦти кытай иштетет, тебелеп кирди шок кытай. Чортаман элге жумуш жок, чор болуп буту туурулду. Зар какшаган кыргыз көп, заманалары куурулду. Ал эми Кыргызстандагы кытайдын жашоосу жакшы курулду. Бакача көлгө жуунду, балыгын тандап сугунду. Алтынын алып чайкашып, жараксыз кылды кумуңду. Көп токойлорду талкалап, көлчүк кылды сууңду. Көк жашыл жердин уулантып, көтөрөм кылды уюңду. Өткөндө Кара Балтага городок кытайлар салганы дагы угулду. Ким текшерип көрүптүр, аякаң алгандыр далай кызыңды. Билип алып сырыңды, нан катары жебесин наристе кыз уулуңду. Чочуп жатса калкыбыз, бирок чоңдордун көзү жумулду. Саяк черик моңолдор сарбагыш кушчу бугуңду. Баарысын кытай кылбасын саруу мундуз уруңду. Алдырган соң өлкөңдү, калкым, ала албайсың кунуңду. Кымбаттаткан ерунда жол кире салык унуңду. Ойнобой түкүрүк менен ойлойлук урпак муунду. Түркистан Шынжан болгондой, Кыргызстанды Кытайстанга айлантып, кытайлар кыйратпасын тууңду, эй.